Мага мындай разбор керек да. Разбор. Мен турмушта ордум кандай? Мен өз ордумдамынбы? Мен өзүм жөнүндө билгим келет. Сүтсай мага кандай жардам бере алат? Азыр Кубан, мен сиздин матрицаңызды карап көрөйүн. Сиздин кандай исан, миссияңыз эмне? Бул жашоодо кандай озипа менен келдиңиз? Кайсыл багытты өнүгө аласыз? Кайсыл учурда жан дүйнөңүз жыргайт? Ошол тууралуу кыскача маалымат бериңиз. Өзгөчө жан дүйнөм жыргаган айтыңызчы. Биз деген азыр жан дүйнө жыргайт деп айтсак көрүүчүлөргө мындай өөн учурашы мүмкүн. Себеп деген биз энергия деп жакын эле айтып баштадык, бирок кыргыздын түшүнүгү менен айтканда бул ички жан дүйнөң жыргайт, ичиң канагат алат, кандайдыр өзүңө бир ыраазы болгон сезим пайда болот дейбиз го. Бул жан дүйнөнүн жыргаганы да. Себеп деген адам төрөлгөндө эле Сүтсай илими сандар сүйлөгөн илим да. Адам белгилүү бир датамен төрөлөт да, ошол датанын энергиясы берилет экен адам төрөлгөндө. Сиздин туулган күнүңүздү экөөнү кошкондо кайсы сан чыкса, ошол сан сизди жеке инсандык катары аныктайт. Сиз 16-сында төрөлдүңүз, экөөнү кошсок 7 келип чыгат. Сиздин инсандык саныңыз 7. Башкача айтканда, сиз технологсуз, инноватор, тез ишке ашыргыч адамсыз. Сизге токтобой идея, токтобой ой келет. Айрым учурда өтө көп келет. Адашып каласызбы? Ооба. Өтө көп ой келет. Аларды бир тартипке сала албай кээде кыйналасыз. Акыл эс деген ал маалыматты жаман жакшы, мага жагат жакпайт, туура эмес деп ылгабайт. Сизге маалымат агымы токтобой келет. Өтө көп келет. Себеп деген сизде 100% интуиция иштейт. Сизге кандай максат, кандай ой, астыңызга кандай маселе чыкпасын, жүгүрүп барып эле тез ишке ашырганды каалайсыз. Ошондойбу? Ооба. Анан бир жасаган нерсеңизди кайра кайталагыңыз келбейт. Ооба, мен мурунку видеолорумда көргүм келбейт. Ооба, себеп деген сиз улам ошол процессти жакшыртам деп аракет кыласыз. Түйүнөн казасыз. Ошон үчүн технолог деп коет. Улам бир процессти улам жакшыртам деп өзүңүзгө да максат коесуз, издене бересиз. Ушу изденген үчүн сизде энергия ошондой иштейт. Сиз ылдам иштейсиз. Сизде интуитивдүү сезим аябай күчтүү. Сизге маалымат жогору жактан келет. Сизге Маалымат жогору жактан келет деген кандай болот? Мисалы, сиз деген көп материалдык дүйнөгө кызыкпайсыз. Сизди кызыккан нерсеңиз адамзатка тиешелүү болгон баалуулуктар. Сиз көбүнчө адамгерчилик жөнүндө ойлоносуз. Ушул адамдарга кантип пайда келтирем деп аябай глобалдуу ойлоносуз. Адамдарды адамгерчиликтүү эмес деп карайсыз. Айрым адамдар бар да, мага пайда алып келет, мен муну түшүнбөйм, жагат, жакпайт деп бөлөт. Сиз адамдарды адамгерчилик эмес деп бөлөсүз. Анан сизде деген, сизге кандай айтсам, 16сы төрөлгөн инсандар, негизи 7-си, 16сы дагы 7-си, 16-сы, 25-и. Туура айтасыз. 7-си, 16-сы, 25-и төрөлгөн адамдар, булар биринчи чакрада төрөлгөн адамдар. Биринчи чакрада эмне бар? Жашоо бар. Биринчи чакрада эмне бар? Ылдамдык бар. Бул деген адам, бул ылдамдык, бул интуитивдүү, ой жүгүртүү деген билдирет. Сиздерде билим жогору жактан келет деген ошол нерсе. Сиз интуиция менен сезесиз анын баарын. Сизде 100% интуиция иштейт. 100% иштейт. Ошону сезесизби? Сезем. Кандай сезесиз? Моундай кылсам туура эмес болуп калат го. Моундай болгон эле оң болот деп анан бир уктап турсам деле кайрадан туура жолго түшүп алам да, издеп туруп эле. Что-то кечээ кичине эметип атыптырмын. Эми эртеси күнү ясно көрүп коем да, так дана көрүнүп калат. Ооруканага кайрылган учурларыңыз болду беле? Мисалы үчүн. Диагноз адашып кое алгандар болду беле? Иә. Диагноз адашып койгондор болду беле сизге? Мен эми мындай докторго деле кайрылбайм, Кудайга шүгүр, демем жей соом деле жаксан. Билбейм, башка Өзүңүз сезесиз кайсы жериңиз ооруп атат? Сезесиз? Кайсы багытта дарылана алам деп да сезесиз. Сизде 100% интуиция иштейт. Сиз өзүңүздү өзүңүз трансформация кылган гениалдуу адамсыз. Эгерде өзүңүздү өзүңүз дисциплинага салбасаңыз, хаоска кетесиз да.
Эми дисциплина деген эмне? Биз деген дисциплина бул йога, бул спорт, бул намаз, бул өзүңүзгө жашоо принциптери. Мисалы сиздин өзүңүзгө бекитип алган жашоо принциптери бар. Ошол принцип менен жашайсыз, туурабы? Ошол принципти катуу карманасызбы? Аракет кылам. Себеп деген Көп жерден эмете албай калам, жетишпей калам да. Көп жерден ошо ойлорум аткара албай калсам деп мындай кандай сезимде болосуз? жакшы мындай өзүм ынанбай калам да өзүмө. Мына жасабай калдым ошо деп. Бирок ошол аткарып аткан нерсеңизди тим эле таптаза кынтыксыз чики-чики аткаргыңыз келеби? Бул дагы 16-сында төрөлгөн инсандарга мүнөздүү касиет. Себеп деген булар дайыма бир процессти өнүктүргүсү келе берет, жакшырткысы келе берет, түйү каса берет. Ошон үчүн буларды технологдор деп коет. Анан абдан креативдүү болушат. Сиз мактоону жакшы көрөсүзбү? Албетте, мен ошо мактанчак жагымды кое албай келем да. Мен мактанчактымды тыя албай келем. Ошол мактанчакты каяктан деп ойлойсуз? Мен өзү мындай кылам да, мактанганда дагы бирөөнө көп мактанбай, көбүн эсе үй бүлөмө мактанам. Аялыма мактанам, кызыма мактанам, уулума мактанам. Башка кишилерге мактанган кишиден тартынам, бирок мактангым келет. А сизди мактаса кандай кыласыз? Мени мактаса? Уялып калам. 16-сы, 7-си, 25-и төрөлгөн инсандар мактоону абдан жакшы көрүшөт. Булар деген төрөлгөндө эле жылдыз болуп төрөлүшөт. Булар ар бир кылган ишине таануу алгысы келет, мени мактаса экен дешет. Мисалы, отун жарып койдуңуз дейли. Келинчегиңиз мактаганын каалайсызбы? Ооба. Сөзсүз ага бар айтасыз, карачы мен отун жарып койдум деп. Ой, ал сонун жарган турбайсың деп айтса жыргайсызбы? Ооба. Бул сиздин жан дүйнөңүздүн жыргаганы. Сиз дайыма мактоо окуңуз келет. Бирок ошол мактоого тойбойсуз. Себеп деген дагы алгыңыз келет. Себеп деген бул инсандар бул дүйнөгө алыш үчүн жаралгандар. Алыш үчүн. Дайыма мактоону алгысы келет. Кылган ишин аябай кынтыксыз жасайт дагы эл мактаса экен. Мени мактаса экен, мен жылдыз болгум келет деп төрөлөт да. Бул эми сиздин инсандык ой багытыңыз ушундай энергияны алып жүрөт да. Бул жакшы эмес, жаман эмес, сиздин табиятыңыз, сиздин туаса табиятыңыз. Болгону өзүңүздү таанып билүү эң сонун нерсе. Кээ бирде адамдар мындай болот да. Кээ бир адамдар мисалы сиз жакшы экенсиз, мактанганды жакшы көрөм деп айтып атасыз. Кээ бир адамдар мактанганды жакшы көргөнү өздөрү билбейт да. Анан мактабай койгондо өздөрү эмнеге кыжалат болуп атканын билбейт. Анан уруш чатак ошондон чыгат. Ошон үчүн сүт сайылмай адам өзүн таанып билүү керек да. Эң биринчи кезекте сүт сайылында адам өзүн таанып билет. Өзүн таанып билгенден кийин тегерегинде адамдар таанып биле баштайт. Мен тиги жетилердин арасынан 16-нын ичинден меники башкача да аларга окшобойт да, башка 7ге же 25ке окшобойт да. Ооба, айырмаланат, бир аз айырмаланат. Сиз көбүнчө мен дейсиз. Мен? Ооба. Мен дейсиз. Көбүнчө өзүңүздү мактайсыз, мен жасадым, мен дейсиз. Анан акыркы сөз сиздики болушун каалайсыз. Мен чечишим керек. Сиз чечесиз. Сиз чечпей койсоңуз таарынасыз. Бирдер ошондой да, бирлердики окшош. Сиздин матрицаңызда 3-1 бар. Бул мен дегени билдирет. Ошо тең. Ооба, көбүнчө мен дейсиз. Өзүңүзгө кичине тартасыз да. Өзүңүздүкү бербейсиз. Бирөөлөр менен сүйлөшкөндө да мен айттым, мен кылдым, мен дейсиз. Келинчегиңиз менен талашып кетсеңиз да, жок, мен сөзүм акыркы болуш керек, мен дейсиз. Туурабы? Анан сиз баштаган кайсы иш болбосун, анын акыркы жыйынтыгын көрө аласыз. Эмне иш баштагаңыз, аны жыйынтыгына чыгарасыз. Ошондойбу? Максат коюп чыгарат экен да? Ооба. Максат койсоң, максаттын аягына жетет. Мисалы сиз максат көрөсүз да, максат коесуз да, ошонун арты эмне менен бүтөөрүн билесиз. Жакшы экен. Анан сөзсүз, эгерде анын арты болбосо, жыйынтыгын көрбөсөңүз, сиз аны баштабайсыз. Кээ бирлер бар да, ишти баштаган эле таштап коет. Башталып аягы кандай жыйынтык аларын билбейт да, баштап коюп эле таштап кое беришет. А сиз кандай максат баштагаңыз, анын ар жагы эмне менен бүтөт, сиз кандай натыйжа аласыз, ошону көрөсүз. Анан ошого жараша иш кыласыз. Сизде дисциплина бар. Өзү табиятымдан бар да дисциплина, же табият дисциплинаны өзүм кармашым керекпи? Жок, сиздин матрицаңызда бар. Сиздин табиятыңызда мындай да матрица деген бул көкүрөккө уюлган таш. Сиздин төрөлгөндө сизге берилген
сандар. Ар бир сандын өзүнүн жеке сапаты бар, касиети бар. Сиздин матрицаңызда 7 деген сан бар. 7 бул дисциплина деп коет, тартип. Сиз өзүңүздү токтото аласыз. Бир дисциплинага сала аласыз. Жасайм деген нерсеңизди жасай аласыз. Барбайм деген жакка барбайсыз. Эми бул инноватор же болбосо технолог инсандардын бир минусу, буларда катуу дисциплина болуш керек. Болбосо хаоска түшүп кетет. Буларда деген мындай баланс жок. Орточо тең салмактуу кармай алышпайт. Ошон үчүн булар же өйдө да жүрөт, же ылдыйда жүрөт. Же өтө дисциплинага кирип кетишет, элдин баарына кризис жаратышат. Же болбосо таптакыр эле ылдый түшүп кетет. Эч нерсе менен иши жок, тентирип калат да. Жанагы өзүн жоготуп койгон адамдарды билесиз, мисалычы, таптакыр эле башка жолго түшүп кеткендер барбы? Ошол адамдар да буларчы. Ошон үчүн буларга орточо тең салмактуулукту сакташ керек, аң сезимде. Ал үчүн буларга бекем тартип керек. А тартип, дисциплина бул намаз, йога, спорт, жашоо принципи. Ошол принципти бекем сакташ керек. Ошондо гана акыл тартипке келет. Ойдогу тынбай келген ой хаоска алып келбейт. Сиздин оюңузда дагы ойлор бир тартипке келе баштайт. Анан сиз өзүңүз байкайсызбы, айтканыңыз айткандай келет. Кыргыздарда айтып коет го. Кандайча аны түшүнбөй атам, калгандай болот. Мисалы кыргыздарда айтып коет го, тилинде мөөрү бар деп. Сиз ойлонуп, сүйлөп айтып койгон нерсеңиз аткарылат. Силерде деген эң көп колдоочулар силерде болот. 7-де. 7-де болот. Эң көп колдоочулар. Кулагыңызга шыбырап турат. Бул жака бас тигин аткар, буну аткар. Мен айтпадым, интуиция 100% иштейт деп. Ошо периштелер шыбырап турат да. Эмне үчүн буларга дисциплина керек? Себептен булар айткандай келет. Эң көп колдоочулар, периштелер ушуларда. Айтып коет го, пенденин оозундагы Алланын кулагында деп. Ошон үчүн буларга бекем дисциплина керек. Акылда, тилде, денеде. Болбосо булар хаоска түшүп кетет. Эң эле гениалдуу адамдар, эгерде өздөрүн 100% контролдосо, эң сону гениалдуу адамдар да булар. Анан өзүн дарылай алат. Булар жана феникс сыяктуу да. Мисалы, жасаган ишиңе мактоо албайсың да. Анан шалдырап жатып каласың. Өзүң эмнеге шалдырап жатканыңды билбейсиң. Жатып анан кайра жаңы жаралган феникс болуп төрөлүп чыгышат. Себептен өздөрүн кайра трансформациялайт. Барбы сизде? Жакшы. Өткөндө муздак сууга түшүп атканыңызды көрүп калдым. Бул дагы дисциплина, бул дене тартиби. Көрдүңүзбү? Дене биздин акылыбыз каякта жайгашкан? Денеде да. А дене тартипке келмейинче акылыбыз тартипке келбейт. Биринчи кезекте денени тартипке келтириш керек. Денени тартипке келтириш керек. Ооба, дене тартипке келет, анан барып акыл тартипке келет. Себеп деген элестетсеңиз, мисалы, оюбуз менен мен азыр чуркап чыга калып бир ишти бүтүрөм деп атам. А денем укпайт, шалдырап жасагым келбейт, мен айла жок денемди угам. Мисалы, эртең менен туруп алып оюм менен тим эле сонун бир тамактарды жасай берем, бирок денем укпайт, тура албайм. Дагы жатып уктайм, көрдүңүздөрбү? Дене тартипке келмейинче акыл тартипке келбейт. Оюбуз менен көп ишти бүтүрө беребиз. А дене укпайт. Себеп деген биздин денебиздин өзүндөгү эс тутуму бар да. Ошол эс тутумду дагы биз тартипке келтиришибиз керек. Дене бизди угуш үчүн биз аны дагы тартипке келтиришибиз керек. Аны артыбыздан ээрчитишибиз керек. Дене бул аманат. Ислам дининде да айтылат го, дене бул аманат деп. Бизге деген Алла Таалам жанды жаратат. Жан деген аппак, эч кандай форма жок, жыттанбайт, көрүнбөйт. Анан барып ага скафандр кийгизет, денени жаратат. Денени жаратат дагы дене сага аманат деп берет. Анан ошол жанга айтат экен. Барып жерге жаша деп айтат экен. Ал денеге кирген жан момунтип эле басып жүрө бербейт, ага деген напсини жаратат экен. Жашоодо бакытты, ар кандай эмоцияны, сүйүүнү таанып жаша, билип жаша деп. А напси бул биздин эмоциябыз. Биздин каалаган нерсебиз, алгыбыз келген нерсе, жашоодогу багытыбыз. А биз деген напсини көбүбүз билбей атпайлыкпы, аны тойгузуп үйрөтөбүз. Өтө эле ашыкча багып жиберип атабыз. Кызык экен. Мен матрицамда да эмнени айтат экен? Сиздин матрицаңызда кубаныч 4 жок, 4 бул деген максат. Сиз максатты өзүңүздүн жеке максатыңыз барбы? Эмне жөнүндө максат коюңуз?
Кыялыңыз барбы? Ооба. Ал сиздики же башканыкы? Башканыкы. Себеп деген матрицада 4 деген сан максатка жооп берет. Сиз ошондо башка бирөөнүн максаттарын көрүп өзүңүзгө алып алган болосуз да. А жеке өзүңүздүн максатыңыз болуш керек. Демек мага максат коюу жетишпейт экен да? Жетишпейт. Максат коюу жетишпейт. Төртүм жок болгончу мен максат коюуга жетпейт экен. Максат кое албайсыз. Максат койсоңуз да ал башка бир социумдагы максат болуп калышы мүмкүн да. Максат еще билимге жооп берет. Билим. Демек мен билим алышым керек. Билим алышыңыз керек. Сиз билим алсаңыз оңой аласыз. Түйүнү чейин казып окуй аласыз. Себеп деген жет элер кандай иш алып барбасын, кайсыл багытта кыймылдабасын, баардык ишти түйүнөн казып, жилеген чагып, толук изилдеп чыгат. Ошон үчүн булар технологдор. Жөн эле үстүртөн окушпайт. Себеп деген 100% интуиция иштейт. Мен төрттү өзүм максат койгонду үйрөнүп, ушу кемчилигимди оңдосом болот бекен? Болот. Ар бир сан өзүнүн жеке жылында иштелип чыгат. Сизге качан жеке жылыңыз 4 болгондо ошондо иштеп чыксаңыз болот. Мен жеке жыл жөнүндө кызык болуп кетет экен да? Азыр жеке жыл жөнүндө сизге айтып берем. Азыр матрицаны бүтүрүп коеюн. Анан сизде 2 деген сан жок, 2 деген бул түшүнүүнү берет. Мисалы адамдарды карап, бул адамгерчиликтүү эмес экен. Ал адамга убактыңызды коротпойсуз да. Кээде бир ситуацияларды өзүңүздүкүн туура деп эсептейсиз, ал ситуацияны түшүнгүңүз келбейт, түшүнүү жок. Бирок бул жок деген нерсе өкүм эмес. Адам өзүнүн жашоосунда алган тажрыйбасына жараша ошол сандарды иштеп чыгышы мүмкүн. Аны биз компетенция дейбиз да. Мисалы сизде иштелип чыккан кесипкөй компетенциялар болушу мүмкүн. Андан кийин сизде анализ жок. Мисалы бир ишти баштасаңыз, жакты тарс эле аткарып баштайсыз. Бир нерсени алам дедиңизби, ошол күнү барып аласыз. Анализ жок. Алгандан кийин аткарып бүткөн, эмнеге жасадым экен деп анан ойлонуп каласыз. Туура? Бир нерсе сатып алганда Өзгөчө. Себеп деген 3 бул анализге жооп берет. Андан тышкары сизде 8 жок. 8 бул опыт проживания же болбосо бул башыңыздан өткөн тажрыйба. Сиз башыңыздан өткөн тажрыйбаны эске алып, кайра эле ошол нерсени жасабайм дебейсиз, кайра эле ошону кайталай бересиз. Барбы ошондой? Ошо на старый грабли да? Баягы эски катаны кайра эле кайталай беришиңиз мүмкүн да. А ошол 8 бул сиздин тажрыйбаңызга, практикалык ой жүгүртүүңүзгө жооп берет да. Ошону сиз иштеп чыгышыңыз керек. Андан кийин сиздин матрицаңызда матрицанын чордону болгон 5 деген сан жок. 5 деген сан бул коммуникация, алака, эл менен баарлашуу дегенди билдирет. Бирок сиз мисалы коомдо көп адамдар менен баарлашып иштеши, сизде коммуникация бар деп ойлойм да. Өзүңүздүн жашооңузда бул компетенцияны сиз иштеп чыккансыз. Иштеп чыккан. Сизде бар. Экинде иштеп чыкканга аракет кылам негизинде өзүмчө кесибиме байланыштуучу. Анан 3 менен дагы бирдинке журналистикада бирдинке анализдей турганда дагы ошол анализдеп баштайм да. Аракет кылам да ушундай жумушум эми кесибиме байланыштуу. Мындай экен да, адам баласы, мен дагы бул илимди окуганда аябай таң калгам. Мен адаммынбы же жөн эле санмынбы деп, себеп деген бул мени толук чыгарып койду да. Ушу кантип эле сүтсай мени толук билсин деп. Кээде өзүмө нааразы болгом да. Чындап келсе бул бизге жеке касиет куюп койгон таш болуп берилет экен. Андан ары арасындагы компетенциялар иштеп чыгыш өзүбүздөн экен. Анан адам жашап атканда өзүнүн жашоодо багытын тапса, бул компетенциялар иштелип чыгат экен баары. Ооба, себеп деген мисалы матрицаңызда бул жок, бүттү сен мындайсың деп айтыш мүмкүн эмес, болбойт андай. Адам болгондо биз өнүгүү жолундабыз. Дайыма өнүгүп өсүп турабыз, билим алып турабыз, туурабы? Эми сиздин жеке жылыңыз жөнүндө сурап калбадыңызбы? Жеке жылыңыз 9. Сүтсай илиминде 9 сан бар. Эң акыркысы 9. Бирден баштап 9га чейин бир цикл. Бул 9 акыркы сан болгондуктан бир айлампа экен да. Бир айлампа жабылат. Кийинки жыл жаңы айлампа башталат. Сиз бул жылы ден соолугуңузду абдан жакшы караңыз. Толук чекап өтүп коюңуз. Кызык экен. Себеп деген кийинки жылда жаңы жол башталат. Ден соолугуңуз, стратегияңыз, ой максатыңыз баары жаңы болот. Бул айлампадагы максаттарыңыз, оюңуз ушул айлампа менен жабылып калышы мүмкүн. Жеке жылы
жаңы иш баштабаңыз деп сунуштайт элем. Быйылбы? Жаңы 9-жыл. ооба, жаңы долбоор баштабаңыз. Андан көрө кийинки жыл баштаңыз. Кийинки жылы стратегиялык жыл болот. Жаңы долбоорду ошондо баштайсыз. Бул жылы долбоорду баштасаңыз, балким ушул айлампа жабылып калып, долбоор токтоп калышы мүмкүн. Ушундай касиет ушундай жыл болот да, 9-жыл. Анан абдан эмоционалдуу жыл болот. Сизди деген жанагы эмоциялар секириши мүмкүн да. 9 өзү планетасы Марста эмоцияга алып келет. Бир туруп минуста, бир туруп плюста болушуңуз мүмкүн да. Бул эми нормалдуу көрүнүш. Жеке жылыңыз 9 экенин билгенден кийин ал эмоция көп деле сизге тоскоолдук бербейт да. Биз өзү сүт сайчыберлери ушундай жагдай болгондо эмоцияга алдырган учурда жеке жылым 9 эмес беле деп анан ушул эмоциядан тескерисинче өзгө сабак алганга аракет кылабыз. Бул эмоция мага эмнени айтып атат депчи. Сиздин жеке жылыңыз 9, эмоция аябай көп болот. Мында мен жанагы ден соолук жөнүндө сурагым келет да. Мен 9-жылы ден соолук мындай олку-солку болуш мүмкүнбү? Ден соолук олку-солку болбойт. Болгону кандай десем, бул айлампа жабылып атат да. Ошол ден соолугуңузду чындап айлампаны жапсаңыз, эгерде ден соолугуңуздун кайсы бир жеринде өнөкөт оору бар болсо, кийинки жыл башталганда ал күчөйт. Себептен ал жабылбай калды да. Ал кийинки айлампага өтүп кетет. Кийинки айлампа өсүү да бирден баштап. Бул айлампада ден соолугун чыңдап алып, чың ден соолук менен кийинки айлампага өтүшүм керек экен. Кийинки айлампага өтүшүңүз керек. Жакшы. Бул жылы айлампа жабылып аткандыктан сизге кереги жок нерселерди алып кетет. Анан ошол учурда эмоцияга алдырбашыңыз керек. Демек ошондой депчи. Себеп деген Алла Таалам сизди тазалап атат. Кийинки айлампага, жаңы айлампага сизди жаңыча киргизейин деп атат. Кызык экен. Анан сиздин бул жашоодо аткара турган осуйпаңыз Жана миссия деген, миссия деп коебуз. Миссия деп айтсак деле азыр көп адамдар түшүнүп калды, бирок кыргызча айтканда осуйпа деп коет. Сиз бул жашоого жакшы которуп. Бул жашоого кандай осуйпа менен келдиңиз? Сиз бул жашоого жаңычыл адам катары келдиңиз. Сиз деген трансформатор болосуз. Сиз деген өзүңүздүн кылган ишиңиз менен көп адамга үлгү боло аласыз. Көп адамдардын аң сезимин өзгөртө аласыз. Кээде чукулгандай сүйлөп коесузбу? Бул миссиясы төрттөр адамдын болуп аткан жашоосундагы ар жагын көрө алат да. Ошо чукуп сүйлөп ал адамды трансформация кыла алышат. Аябай курч сүйлөшөт. Мен билгенден миссиясы төрттөрдүн баары ушундай. Ошондойбу? Ошондой. Мен күлүп аткан себебимди эстеп кетип атпайм, ушундай учурларды эстесем так айтып койгон үчүн күлкүм келип атат да. Чукуп так айтып коесуз. Чукугандай сөз табасыз да. Анан көп адамдар сиздин сөзүңүздү эгерде укса, алар өзгөрөт. Кээде капа болот. Эми капа болсо да бул эми адамдын даяр эместиги да. Биз көп сын көтөрө албайбыз го негизи кыргыздар. Эгерде укса, сиздин сөзүңүздө чындык бар. Себеп мен айтпадым, сизге маалымат жогору жактан келет. Сиз аябай уникалдуу, гениалдуу адамсыз. Анан сиз деген кандай гана иш болбосун улам жаңылай тургуңуз келет. Бул маркетолог деп коет. Сиз башкача айтканда, сиздин кесиптик багытыңыз, профориентацияңыз креативдүү маркетологсуз. Видео тартасызбы, чыгарма жасайсызбы, муздак сууга түшөсүзбү, ошону да креативдүү жасайсыз. Анан жаңыча жасайсыз. Элге ошол жаңы маалыматты бересиз. Сизди көргөн адамдар өзгөрө баштайт. Көрдүңүзбү? Сиз жаңылык алып келесиз коомго. Эгерде сиздин жасаган нерсеңиз күнүмдүк болуп кайталанса, өзүңүзгө өзүңүз ыраазы болбойсуз. Жашооңуз кызыксыз болуп калат. Сиз жаңы нерсени алгыңыз келет. Анан кандай маселе болбосун, кандай кино болбосун, кандай иш болбосун, ошонун жаңы жагын алгыңыз келет. Эл көрбөгөн жагын көрөсүз. Ошондойбу? Ошондой. Өзүмдү таң калып атам ушундай ой бар экен. Атым эмнени берет мага? Менин атымды кыскартып айтсам эмне болот? Куба десе кандай болот мага? Кубанычбек десе кандай? Кайсынысы мага оң келет? Жакшы, суроолоруңуз жакшы. Бизде кыргыздарда бар го, жашынакай ат коёт дагы, анан аку-жаку дейт. Аку-жаку дейт. Анан адамдын өзүнүн аты айтылбай калат. Ат койгондо адам деген ат эне эмне кылат? Тилек айтып, ниет коюп, элден бата алып,
азан чакырып, анан баланын угуу сезими жок болот да. Ошондо кулагына кыйкырып айтат. Бул азан чакырылган ат. Башкача айтканда, кыргызда мындай бир сөз бар: адамдын атын атасаң, куту сүйүнөт. Ооба. Куту сүйүнөт. Демек, бул адамдын атына берилген энергия, жеке касиет. Сиздин атыңыз жөн коюлган жок да, демек ошондой белги берген. Атаңызга, энеңизге ошол ат жаккан, атайын ниет менен койгон. Демек, ошол сиздин атыңызда өзүнчө бир энергия бар. Аны элестетиңиз, ата энеңиз ардактап койгон атыңызды анан кийин Кууба, Кубан деп кыскартып айтуунун өзү максатка ылайыксыз. Себеп деген адамдын атын атасаң куту сүйүнөт. Ал эми сүтча илиминде адамдын аты мантра деп коет. Мантра деген бул кайталанган нерсе. Кайталанган нерсе бул эмне? Энергия, бул деген вибрация, бул деген толкун. Сиздин атыңызды айткан сайын ошол энергия, толкун иштей берет. Атыңызды эсептеп чыктым, сиздин атыңыз жаратылышка чакырык деп которулат экен. Мындай да айтып атпайлыкпы, адамдын аты мантра. Мантра бул кайталанган вибрация, толкун. Сиздин атыңыз жаратылышка чакырык, жаратылышка чакырык, жаратылышка чакырык деп айтылат да. Сиз мисалы мен да саат 6-да пробка аябай күчөйт деп айтсам, сиз айтышыңыз мүмкүн. Жок, саат 5:30 эле башталат ал депчи. Башкача айтканда, сиз ар бир процесстин каршы турасыз да, ар бир процесске каршы турасыз. Келинчегиңиз тамак туз болуп калса, жок, нормально, сөзсүз каршы чыгасыз. Ушундайыңыз барбы? Бар. Кыздарыңыз бир нерсе айтса, жок, андай эмес деп, сөзсүз түрдө каршы чыгасыз. Сиздин атыңыз ошондой иштейт. Эми бул сизге эмне берет? Болгону сизге ошондо ой келет. Же болбосо сиз каяктан билесиз? Келинчегиңиз тамакты тузун аз жасап койгондо, тамактын тузу аз болуп калыптыр десе, жок, нормально эле деп сизге каяктан келет айтсаңыз, ой келет. Адамдын ою кандай келишин анын аты аныктайт. Мен жана жогоруда айттым го, адамдын атын атасаң куту сүйүнөт деп. Көрдүңүзбү? Ой келет. Адамдын аты ошондой иштейт да, ой келтирет. Эмнени сунуштайт элем? Машинеңиз барбы? Машинеңиздин номери сизге туура келиш керек. Бул аябай иштейт экен. Себеп деген 2471. машиненин номери дагы эсине туура келиш керек. Машинени ким айдаса, мисалы келинчегиңиз айдаса, келинчегиңиздин инсандык санына туура келиш керек. Сиз айдасаңыз, сизге туура келиш керек. Эгерде экөөңөр чогуу айдасаңар, экөөңөр жалпы энергияңарга туура келген сан келип чыгыш керек. Бул дагы иштейт. Себеп деген эси сизде, баягы кыргыздарда айтып коет го, дөтү колдосун деп. Машина бул эмне? Дөтү. Демек, а дагы иштейт. Сөзсүз түрдө номерин тууралап алыш керек. Мисалы мен жолдошум машинесинин номери өзүнүкүнө көп туура келе бербейт да, мен ага айткам, кел алмаштыралы десем ишенбейт. Бирок машине эч жака калтырган жок, капризный да. Бир жака барып келсе сөзсүз эркелейт. Караш керек болот да. А менин машинем мага туура келет. Эч мындай кыңк дебейт. Бир жери дагы мындай, бир жери бул анын машинесин таң калам да, тура эле май жок калат, май агып калат же эркелегенде ушундай майда чүйдө ремонтту көп талап кылат да, өзүнүн көңүл буруну талап кылат. Анан ошондон улам ойлойм да, дөтүнү кыргыздар бекеринен дөтү дебейт экен да, демек анын дагы баасын, аталышын, энергиясын тууралаш керек болот. Жашаган үйүбүздүн да энергиясы туура келиш керек. Жашаган үйдүн номери да, демек. Ооба, жашаган үйдүн номери дагы ошол үй кимге катталса, ошол кишиге дал келиш керек. Демек, үй алып атканда, кайрылса болот экенде, мен моундай үйдүн номери моундай экен, мага туура келеби деп көрсө болот экен. Туура келеби деп көрсө болот, туура келбесе деле ал эч кандай коркунуч эмес. Мисалы мен машина номери алып жатса, атайын эсептете алсаңыз болот алдын ала. Ясы. Ал эми үйдүн номери туура келбесе, ал эч нерсе эмес болгону, аны тууралап коюш керек болот, бурчтар болду. Анын үчүн атайын магниттер бар, магниттерди коюп койсо, энергия туураланып калат. Көбүнчө ошо үй бүлө мүчөлөрүнүн баарына тууралап беребиз да. Анан сиз айткан өңдөр да бар. Ар бир инсандын өзүнө тиешелүү атайын түс берилет. Ошол түстө дагы анан капчыкты, кошелектү кандай түстө алып жүрүш керек, ал боюнча да бар да. Көбүнчө ошол түстөрдү да сунуштайбыз. Телефон номеричи? Телефон номери да ушул машиненин номери сыяктуу эле.
Телефон номерин кантип эсептейт? Телефон номерин эсептегенде оператордукун алып салабыз, 46 санды эсептейбиз. Ошончо эсептеп туруп, Аягында бир сан келип чыгат, анан ошол сан сизге туура келеби, туура келбей карап беребиз. Туура келген, орточо, нейтралдуу деп бөлүнөт. Мага кандай эме туура келет? Сизгеби? Сизге 4 деген сан туура келет. Сиздин телефонуңуздун аягы 4 болуш керек да, бир сан келип чыкканда. Аягы 4 болуш керекпи же? Бир сан чыкканда? Бир сан чыгыш керек. Акыркы жыйынтык бир сан чыгыш керек. Сизге 4 деген туура келет. Эмне кылбашым керек, эмне кылышым керек? Мага разбор эмне берет? Мисалы үчүн мен максат коюуда, келечекте жашоомо мен эмне түзөп жүрүшүм керек? Разбордон кийин мага ар бир адамга разбор эмне берет? Сиздин күчтүү тарабыңызды түшүнөсүз. Мисалы сиздин күчтүү тарабыңыз, сиз бир маселени аласыз дагы максат аласыз, түйүнөн касып чыгып, ошону тез арада ишке ашыргыңыз келет. Ишке ашырып туруп анан кийин мактоо окуңуз келет. Мактоо окпай калгандан бүттү, чөгүп жатып каласыз. Ошондой болбош үчүн энергияңызды коротуп, өзүңүздү алсыратпаш үчүн бир идеяны алганда тез ишке ашырыш үчүн биринчи кезекте анализ жасаңыз. Мага ушул керекпи деп. Моментом акыл аң сезимде өзүңүздү токтотосуз, анализ жасайсыз, анан барып ишке ашырасыз. Мактоо албай калсаңыз, өзүңүздү менде мактоо алгым келип атат, ошон үчүн жиним келип атат окшойт деп өзүңүздү түшүнүп койсоңуз, бул дагы иштейт да. Сиз ошондо өзүңүздү таанып билип атасыз. Сиздин күчтүү тарабыңыз бир маселени максатты аласыз да тез ишке ашырасыз. Күчтүү тарабыңыз. Күчтүү эмес тарабыңыз, мактоо окпай калдыңыз, жатып каласыз. Же уруша кетесиз. Же чөгүп каласыз. Жана мен айткандай диванга сулк эле жыгылып жатып каласыз да. Бул минус тарабыңыз. Мактоо окпай калса мен үчүн жаманбы? Сиз мактоо окпай калганда сиздин напсиңиз жыргабай калат, жан дүйнөңүз жыргабай калат, анан көңүлүңүз көтөрүлбөй калат. Сиз деген чөгүп калышыңыз мүмкүн да, эмнеге айтпай койду депчи. Бул деген бул жакшы эмес, жаман эмес, болгону сиздин табиятыңыз. Сиздин плюс жагыңыз дисциплина. Эгерде сиз дисциплинаны бекем кармасаңыз, каалаган багытта өнүгө аласыз. Дисциплинаны таштадыңыз дегиче эле тескери жолго түшүп кетесиз. Мен билгенден бул адамдар кризис алып келет да жашоого. Кризис бул өнүгүү чекити. Мен демек дисциплинада болушум керек. Дисциплинада болушуңуз керек. Дайыма дисциплинада. Жакшы. Мен көп эле адамдарды билем. Ошо 7, 16, 25 төрөлгөн адамдардын көбү намазда. Катуу дисциплинаны кармаган биздин сарышка кызыбыз бар, Валентина Шевченко, мына көрдүңүздөрбү? Булар дисциплина менен ийгиликке жеткен адамдар. Разбор кыскача ушундай. Кыскача разбор ушундай болот экен. Биз болгону адамдын табиятын түшүндүрүп айтып беребиз. Андан кийин плюс жана минус жактарын айтып беребиз. Андан кийин жеке жылын айтып беребиз. Андан кийин адам өзү тандоо жасайт. Кайсыл жака өнүгөм деп. Көбүнчө биз аларга профориентация, өнүгүү багытын айтып беребиз. Сиз креативдүү маркетологсуз. Дайыма жаңы нерсени издейсиз. Болгону сиз дисциплинада жүрүшүңүз керек. Макталаңыз, бу жерде мактап койдуңуз. Анан сиз дайыма чындыкты издейсиз, чындык үчүн күрөшөсүз. Ошо жаман экен. Барбы ошондой сизде? Чындык жок да, ошон үчүн чындыкты издей берсең да болгон эме деп ойлойм да. Биздин миссия кызык экен да өзүчө. Адам 33 жашка чейин 9 сан иштей берет. Кандай ойлосо, ошондой багытта кыймылдайт. Мораль ойгонбойт, жан дүйнөсү кыйналбайт. Ал эми 33 жашында миссия күчүнө киргенде мораль ойгонот экен. Сиз байкадыңыз беле, адам жаш өткөн сайын кобурап калат. Жашоого нааразы болуп анан жаштарга акыл үйрөтүп калат. Ошол мораль ойгонот да. Мораль ар бир миссиянын өзүнүкү. Сиздеги мораль, сиз чындык үчүн күрөшөсүз, дайыма чындыкты талап кыласыз. Баардык адамдарга бирдей мүмкүнчүлүк бериш керек деп айтасыз. Эгерде баардык адамга бирдей мүмкүнчүлүк бербесе, сиз ичиңизден кыйналасыз. Эмнеге мындай деп, көрдүңүзбү? Бул мораль деген адамга өнүгүү үчүн берилген. Сиз ошол моральды көрүп, негизи жашоо кандай деп айтчу эле? Жашоо өзү
логикага туура келбейт да. Орусча айтканда жизнь нелогична деп коет. Мгм. А биз ар бир инсан өзүбүздүн максатыбыз менен, табиятыбыз менен, мораль менен жаралабыз да, анан жашоону өзүбүзгө бургубуз келет. А жашоо эч жакта биз каалагандай болбойт. Ошон үчүн адамда мораль жаралат. Мораль бизге жашоого багыт берет. Кызык экен. Чоң рахмат, аябай кызык болду. Жакшы нерселерди алдым, көп нерселерди билип алдым. Эгерде сиз өзүңүздүн күчтүү тарабыңызды кайсы багытта өнүккүңүз келгенин билгиңиз келсе, инсан катары кайсы инсандын категориясына кире турганыңызды билгиңиз келсе, төмөндөгү телефонго кайрылсаңыздар болот. Сиздерге мини разбор жасап берүүгө, консультация берүүгө даярбыз.